биологиялык жактан ата эне болуп, бирок баланын өсүп өнүгүшү мындай турмуштун агымы менен эле кеткен да. Мындай турмуштун агымы менен ата эне кандай болсо ошондой эме кылган да. Азыркы күндө мындай ата энелик кылууну үйрөнүп атабыз. Ата энелик кылуу деген үйрөнүү деген эмне? Бул баягы адистик алган сыяктуу экен да. Мындай китептерди окуу, адистер менен баарлашуу, ошол кичинекейинен баштап баланын баягы жанагындай курактык психологиясын, курактык өзгөчөлүктөрүн билип, ошол багытта багыттоо, багытка салуу, мотивациялоо, шыктандыруу, Анан мен эле билем, баягы мен кылгандарым туура дебестен балага өңүлүү. Дүйнөнү кээ бир учурларда баланын көзү менен кароо. Себеп дегенде биз ата эне болгон менен кээ бир учурларда мындай да, мына сиздин 2 балаңыз бар, менин 2-3 уулум бар деген сыяктуу мындай ар бири өзгөчө. Биздин каныбыздан, биздин жаныбыздан жаралган жандыктар. Биз кандай бир себепкер болдук. Бирок ошол эле мезгилде алардын ар биринин өзгөчөлүгү, дүйнө таанымы, темпераменти, калыптанган мүнөзү бар. Туурабы, Ошондуктан ар бирине индивидуалдуу мамиле